Жер, баасыз жер, алтын жер, жерин ойлойт кайсы эр? Араңарда барбы шер төкчүйтер, орундатат эл мүдөөсүн кайсы эр? Маселе жатат үйүлүп, бийлик жатат үйүндө, куйруктары түйүлүп. Эй, ажы, эй, премьер, эй, спикер, укчу менден бир пикир. Чек араны тактайбыз, эл журтту сактайбыз. Кандай результат? Качан силерди мактайбыз? Депутатчы, а жолун таптың, акча менен баарына жактың, бийликтен орун таптың. А чынында уурлар, душмандар, кудайдан жок ачкандар, манчыркап жаткандар, арам тамактар, кошомат кылгандар, улам алдагандар, кандуу колдор, паракорлор, коркоктор, миллиондор. Калды көңүлдөр өзөнгө кууш каркыра. Мына дагы антың, а сен жата бер жай гана, ургур антың. Ыйлап турат чек ара, чечпейсиңби тез ара? Ыйлайт Жалал Абад, сыздайт Баткен. Качан болот журтуң анык эгемен? Качан болот чек араң бүтүн, чөрөң бүтүп? Ошол күндү жатат элиң күтүп, артып үмүт. Эй, баса, соңку ырдаалда унчукпаган адамдан корк, анан адамдан баш алган ал десе бөрк. Кайгыга толгон жүрөк сыздайт, бирок ак ыйлет, анан сынбайт. Беш өрдөгүң учуруп, жатасың отуруп, кээде жомоктон коесуң урдуруп, көзгө чөп салып, казынага колмо алып, башың кумга салып, апааттар, илдеттер өзү өтүп кетсе деп жатасың үмүт артып, көмөчүңө гүл тартып. Баарын кымбат сатып аласың, айырмасын жеп аласың, эл сындаса, видеоңду өчүрүп саласың, суракка улам чакыртасың же кечирим суратасың. Оюңда кыйратып жатасың, кызматын кымбат тутасың, жакында өзүң ыйлап турарсың. Айланаң кошомат, тегерегиң коркок, эс акылдары чоркок, а эл өзү менен өзү көйгөйлөрүн көрбөйт сенин көзүң. Кызматка туура адамдарды койсоң, сеники меники деп бөлүнбөсөң, аймакташып, уруулашып, жатындашым дебесең, масштабты чоң алсаң, колуң жетип ийгиликке, чыкмаксың бийиктикке. Негедир баары ыктайт бийликке, бирок жардамды берет башкалар, а эл өкүлдөрү, антургурлар кайдалар? Инфекция, инфляция, рецессия, стагнация, девальвация, баары манипуляция. 61 колуң кир, 61 жерге кир, 61 балекет, 61 убакыт, жөнө кет.